Туугандар, бүгүн 18 июль болуп калды. Базар, Коргон мал базарындабыз. Ушу базардын башында эле ошо чөптөрдү сурап өтөлүчү. Ушул жерде чөптөр бар экен. Азыр базардан чыкча сатылып жок болот булар. Баасын билип коелучу. Туугандар, мына чөп экен. Саман беде жок экен. 390 кеми бар деп атат. 390 кеми бар болуп атат эми. Мынаны 370 деди оғым. Тоо чөп экен. 370, азыр 350дөн ушу турган жериңизден түшүрүп кетебиз. Өзүбүз жүктөп кетебиз десе, аңга көнбөдү, болбойт дейт. 350дөн болбойт, 370тен окончательный баасы дейт. Акам ойготподу, мыкты болот экен. Эртең менен сатып алды. Ушундай саман менен беде келбептир бүгүн. Ошол жерде бар экен саман, мына. Келип калыптыр. 285 экен. 285. Бияктагылар азыр барып келгендер айтып атат. Чөптөр канча болуп кетти шулар эми, күчтүүлөрү? 11ден болду экөө. Кошкалар 11 миңден болуп кетти. Канча болуп кетти кокпой? 13 болдубу? Элде дагы көбөйүп кетсин болду. 13 миң болду ушу. Эттүү кой. Саат 6:30, 7 болуп калды. Базар тыгын болуп баштады. 9,5 миң ушу. Болду уже. Кочкор экен. 9,5 миңге алынды. Мына уруктукка, үрөңгө 17 миңден кеми бар болду экен булар. Эгеси могу балаке тартып коем го. Болду. Каердин койлору эле? Мына. Оны көрдүңүзбү? Ак жемпир. Каердин койлору эле булар? Нокенин койлору. Сакалды, сакалды. Эң аман деген. 2 тиш, 4 тиш. 17 миңден кеми бар болду экен булар. 9 миңден экөөнү болду ошода. Ооба. Кана, кана. Шырбаз козулар өтө былкылдаган, эттүү козулар экен. 9 миңден экөө болбойт дейт. 9 миңден болбойт дейт, кошосуңар дейт. Соода кызып атат, туугандар. Мурат, андай эле бирөөнү бирөө. Канча бердиңиз көк койго буга, ооба? Анан көк канча бердиңиз? 13. 13 миң бердиңиз. Бозбу же жөн эле эткеби? Чоң кой экен. Чоң кой экен бул. 13 миң болду. Эттүү. Бербейт 13. 13кө болбойт дейт. 13кө болбойт дейт. Ошо 15терге алып барса керек дейт. Текин болду экен, билсизби? Ушундай баса берейинчи, дагы кайра соода болуп атат экен мына. Бар ака, бересиңби деп аткан жерлер каерде бар экен? Мына экөөнү 26,5 берди, мына эттүү. Төрт тиш койлор окшойт экен атасың. 26,5 экөөнү. 13 250дөн. Жакшы ака. Берсең бирөөсүн кызымды берем. Пешене менен үстүнө чыкканы сага бөлүп берем. Кызылга канча бердиңиз ошондо ака? 13 миң. 13 миң сом боз койго. 13 миң сом. 13 миң сом болбойт дейт бака. Ошо боло турган оранчы кана кайда болот экен? Барып тауып барайынчы. Какабы? Эки кулак канча бердиңиз ошондо? 6100 бердим. 3050 сомдон бердиңизби? 3050 сомдон, 6100гө. 3050 айтышам куну экен, а? 3050бү? 3250ден койсо. Майли, майли. Хуйник болсо, пул болсо болду. Раз болуп берген. Ушу эки кулакка. Соода аяктап калды, дагы бир аз 100 сом, 200 сом бүтүп калса керек. Канчадан болуп кетти ака улактар, канчадан болуп кетти? 4000ден. 4000, 4000денби? 4000ден. Ками бар акция. Ками дагы бар, акция болуп атат мына. Кайсы камдагы? Семиздики, саркалар. Семиз саркалар күнү. Ичи май басып, кудай жабасың. Канча? Сан эчки 11 600 болду бу жакта. 11 600гө берилбейт бирок. 2 литр суу дагы бар. Эки жолу саганда. Бер колун кармагыма yana 3 сом бер, иншалла болуп калды. 700 сом. Энди бер энди. 11 700. 12 дедиңиз. 12ге болсо алды Мен деп. кара, 200 сом кой бер экен. 300 сом. 300 сом келишип атат экен. Тиши канча эле экен монун? Эки тиш. Тыйынычы? 35 000 кем болуп атат. Уруктукка да бул, э? 35 000 кем бар. Телефон айтасызбы? Базардан сатабыз, э? 35 000 кем бар. Ушундай күчтүү кочкорлордун. Ушундай базар. Пока соода өтө кызып атат пока. Секин куур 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 болуп атат пока. Баягы биякка сатылып, биякка сатылып, ар жака болуп кеткен жери жок. Ше, могу күчтүүлөрү канча болот, күчтүүлөрү? 40. 40 болсо ал. Жакыны 40 э, туугандар. 35ке бер. Үрөңгө, уруктуга. 35ке берилбеди. Канча тиш эле? 6 тиш, бу 2 тиш эми сайды. 6 тиш, бу 2 тиш эми сайды бул. Базарда тыгында жакшы көрмөй атам. Жакын жакын айтып сатыш керек. Ооба, жакын жакын айтып сатыш керек. Телефон айтып бериңизчи. 79 0779 менен 64 11 14. 61 64 64 11 14. 11 14. Мына кабочулар, үрөңгө кочкор издегендер. 6 тиш бул. 35тен болот экен мына кесарлар. Мынча чоңураак. Куйруктары ортосунан бүт тиккен мына. Бурасынан да, буягынан да. 35тен. Майдаларычы 9000ден кеми бар. 9000 кошо кочкорлор. Козу кочкор. 9000ден кеми бар. 7нин үстүндө бүтөт. Ооба, сүйлөшөбүз да ягы. 7-8 менен бүтөт. Ушуга окшогон майда козулар. Баккан кол берет зор. Базардын ичине коюп атпай, сыртка чыгып кетти мына. Ушу сыртта эле соода кылып сатып койду азыр. Тартканга мүмкүнчүлүк болбой атат, базардын ичи өтө тыгын. Чыккандан сайылчы. Ала козу канча болду ака, шуну айтыңызчы? 6,5 болду ака. 6,5 болду, а? Ургач. 6,5 болду ушу. Канча болду? 7,5 болду ургачы. Ургачыбы? Ургач. 7,5 болду ушу. 10,5 болду ургач козу. 10,5. Козулар канчадан болуп кетти ака, козулар? Канчадан? Ургач козулар, э? Бир эркек, бир ургач. Бир эркек, бир ургачы. 5000ден 10 000 болду экен. Жок, 5000. А, экөө 5 болду. Мындай де. Экөө 5, 2,5 миңден болду. Кочкор канча болуп кетти, шебим? 13,5. 13,5 болду бу. Тоюшка. 13. Курбандыкка 13,5 болду. Кочкордун да бер тартың, бер тартың, бер тартың. Кочкорам дадыл экен, сүйрөгөн менен кетти мына. Канчага алып бердиңиз муну? 10 000 тоголокко курбандыкка. 10 000 болду жаныбар. 10 800бү? 10 800. 10 800 болушу. Козу кочкор. Ака, канчага алып бердиңиз ушуну? 11геби? Кочкор 11 болуп турушу. Канча болуп кетти ака? 15 000. 15 000 болушу. Кочкор. Жалалабад шаарында. Канча болуп кетти, кожо ака, ушу? 11 200 болду. 11 200 болду. 11 200 болду ушу. Жок, коздар канчадан болуп кетти, палван? Эко канча болду? Басын билбейт экенбиз ал. Канча болуп кетти ака күчтүүлөрү? 39. 39 болдубу? Наркы чоң, а? 23 16. 23 16, эко бириги 39 болуп туруп. Кочкор эмес экен бу. Наркы ургач экен. Эко теги солок экен. Кочкор кошкон солок экен. 8000 болду ушу козу, туугандар. 8000 болду. Ургач козу. 8000. Канчадан алып бердиңиз ака буларды? Канчадан алдыңыз? 25. Экөө 25. 25, 12,5дан болдур да. Эл көп базарда. 12,5дан болдур ошо экөө. Жүрөсүң мына. Могу канча болду, жиби жок? 7000 болуптур. Козу кочкор 7000. Булчу? 8000. Бул 8000 болду. Бул дагы козу кочкорбу? Козу кочкор 8000 болду бул. Бага болбогон. Ооба, канча болуп кетти күчтүүсү? 11. 11 болдубу? 11 000 болуш. Жакшы болуптур. Семиз экен.